That afternoon, Cal goes out onto the lake. Ошо күндүн, ошо күндүзү, ошо күнү Кел кайык менен көлдүн үстүнөн сүзөт дейт да. Now is a good time to look for the money. Now is a good time. Азыр жакшы убакыт издегенге акчаны. Азыр акчаны издегенге даана убакыт. Эми тиги эле көлдө жүрсө колдонот да. The money. Акча. Mr. Dexter is going to look for the money when he gets back. I can take it later. But what do I do about Mr. Dexter? Mr. Dexter is going to look for the money when he gets back. Ал кайтып келгенде, Мистер Декстер кайтып келгенде, gets back, кайтып келгенде, ал акчасын издеп баштайт. Look for — издөө. Going to, кайра эле going to кездешип калды. Going to издеп баштайт дейт. I can take it later. I can take it later. Мен аны кечирээк ала алам дейт. Кечирээк алып койсом болот дейт. But what do I do about Mr. Dexter? Бирок Декстер байке жөнүндө эмне кылсам, аны эмне кылып жок кылсам дейт. Later that day, ошол эле күнү, вум деп машина келип калды. Вум дейт да. Жум деп келип калды машина. Ошол эле күнү. We want to rent a cabin. There is one near the lake. It's expensive. That's okay. We want to rent a cabin. Биз бөлмөнү арендага алгыбыз келип атат. Тет жакта, көлмөнүн жанында бир бөлмө бар, бирок ал аябай кымбат дейт. Аябай эмес, бирок ал кымбат дейт да. It's expensive, ал кымбат. That's okay. Көйгөй эмес дейт. Жарайт. A young man with money. That's interesting. Жаш, акчасы бар жаш бала. Бул өтө кызыктуу нерсе. Joe asks Wilma about Edward Collins. A friend of yours? Yeah, a good friend. Can we have his cabin? Джо Уилмадан, Уилма эжеден дей берейинчи. Джо Уилма эжеден Эдвард Коллинз жөнүндө сурап баштайт. Joe asks Wilma about Edward Collins. Джо Уилма эжеден Эдвард Коллинз жөнүндө, алардын тигил машинасы менен барып жарга сайылып түшкөн досу жөнүндө сурап атышат. A friend of yours? Силердин досуңарбы дейт. Yeah, a good friend. Ооба, аябай жакшы дос. Can we have his cabin? Биз анын бөлмөсүн алсак болобу? Sorry, Mr. Dexter's got it now. Кечиресиздер, Декстер байке алып койгон дейт аны. Who is this man, Dexter? He's a writer. He is out on the lake. Бул киши Декстер, ал ким дейт? Бул Декстер деген ким? He is a writer. He's out on the lake. Ал жазуучу, ал азыр көлдө сүзүп жүрөт дейт. We need to talk to Dexter. Биз Декстер менен сүйлөшүшүбүз керек. What about Wilma Pinch? Maybe she has the money. Ал эми Уилма эже жөнүндөчү? Уилма Пинч эже жөнүндөчү? Балким, maybe, балким. Балким акча анда болуп жүрбөсүн дейт. Maybe, балким. But first we talk to Dexter. Балким, бирок биз биринчи Декстер менен сүйлөшүшүбүз керек. Half an hour later, they go down to the lake. Half an hour later, they go down to the lake. Жарым сааттан кийин алар көлдүн жээгине барышат дейт. Же көлгө барышат. Hi, are you the writer? Yeah, that's me. Салам, сен жазуучусуңбу? Жазуучусузбу? Ооба, туура, бул мен. I'm Blanche, this is Joe. I write stories sometimes. А мен Blanche, бул Джо. Мен кээде окуяларды жазып турам дейт. Sometimes — кээде. Write stories — окуялар жазам. Maybe you can help me. Балким сиз мага жардам бере аласыз. Okay, come to my cabin for a drink this evening дейт. Макул. Менин бөлмөмө бүгүн кечинде, менин бөлмөмө келиңиз, бир нерсе ичебиз дейт. Бир нерсе, макул. Бүгүн кечинде менин бөлмөмө келиңиз, бир нерсе ичели дейт. Late that evening, Wilma walks across to Cal's car. Late that evening, Wilma walks across to Cal's car. Ошол эле түнү, ошол эле күнү кечинде Уилма эже Келдин машинасына көздөй барат. Wilma knows about cars and about car brakes. Уилма эже машиналарды жакшы билет жана алардын тормоздору жөнүндө. In Cal's cabin, Cal shows Blanche his new story. Joe is thinking about Eddie's share of the money. Кел мырзанын бөлмөсүндө Кел Бленшке өзүнүн жаңы окуясын көрсөтүп жатат. Ал эми Джо ошол эле учурда, he's thinking about, ал Эддинин акчасынын бөлүгү жөнүндө ойлонуп жатат. Has he got it? It's time to see. Акча анда болду экенби? Акча андабы? Акча андабы? It's time to see. Убакыт келди, биз так дагы билишибиз керек, биз көрүшүбүз керек өзүбүз. We want the money, Cal. Eddie's money. Бизге акча керек, Cal. Эдинин акчасы. What money? Who's Eddie? Эмне болгон акча? Эдди деген ким? $3,000, and you are going to give it to us. 3000 доллар. Жана сен аларды бизге бересиң дейт. Макул, макул. Okay. Макул, макул. It's all here, Joe. It's all here, Joe. Бардыгы бул жерде, Joe. When Dexter goes into town, there's going to be an accident. Then I can take the money. Декстер шаарга баратканда жол кырсыгы болот. Ошондо мен акчаны албай алам. It's time for us to go, Cal. Maybe you can write a story about this. Шылдыңдап аткан. It's time for us to go. Убакыт келди, бизге кетишибиз керек, Cal. Балким, сен бул жөнүндө окуя жаза аласың. We can be in the town by midnight. Биз шаарга түндүн ортосунда жетип калсак болот. Why are they leaving? Амай, алар эмнеге кетип жатышат? Oh no, there's no gas. О, шайтандыкы, о, кудай, о, жок. О, жок деген нерсе болот экен. О, жок. Макул, кандай болсо. О, жок. There's no gas. Эми ошондо эле газ колдончу деген сөз эмес, бул газ деп америкалыктар бензинди да айта беришет да. Gas. There's no gas. Кыргызча которбойм э? There's no gas. Май түгөнүп калыптыр. We can take Dexter's car. Биз Декстердин машинасын алсак болот. What's happening? Эмне болуп жатат? Is Dexter okay? Карасаң, Декстер жандагы батыр болуп калган. Is the money okay? Акча жайындабы? Oh no! Oh, жок. The money, the money. Have they got the money? Акча. Алар акчаны алып коюштубу? Yes, but how do you know about? Ооба. Бирок сиз ал жөнүндө деп айтайын десе эле сөзүн бөлүп койду да. We must stop them. Come on. We can take my car. Биз аларды токтотушубуз керек. Кеттик. Come on, кеттик. Же давай, же мындай бир нерсе, бирөөгө бир нерсени кылалы болбойсуңбу деген сыяктуу мааниде. Come on, кеттик. Менин машинамды айдайбыз. Менин машинам менен кеттик. Why? I don't understand. Why? Эмнеге? Мен түшүнбөй атам. Blanche is driving fast through the night. Too fast. Түндү кесип, Blanche аябай катуу баратат. Абдан катуу баратат. There are no brakes! There are no brakes! There are no brakes! Тормоздар жок экен дейт. Тормоздар иштебей атат. Бум! Деп өрттөнүп кетет экен да. Антип экөө келип туруп, Oh no, the money. Жок, акча. Dead man's money. Каргыш тийген акча. Чоң рахмат. Кызыктуу китептерден окуйбуз, англис тилин үйрөнөбүз жана каналдагы кызыктуу видеолорду көрүп турабыз.